Абайдын агасы болдум кой деген ой келгенде зарем ушуп кеткен. Бул Абайдан асып кетүү эмес сонда өзүңдүн истеген ишиңе көңүл тарасымен караган жай болу керек. Өмүрүңүздөгү түрлү трагедия осы сиздин чыгармачылыгыңызга асер эткен сыяктуу. Жер бесиги атты романдагы Кербала менин акем. Сонун ичиндеги Саржан, Магжан, Карбуз, Чакар. Сиз не дейсиз? Бүгүн